Салам, достор! Ар бириңер ойлошуңар мүмкүн, эмнеге менин вещи лерим, буюмдарым келбеди деп. Анткени бүгүн Гарена көптөгөн ошибка кетирди, достор. Так, мен деле магазинден көптөгөн вещи лерди сатып алгам 300-400 кристаллга. Менин деле вещи лерим келе элек, ошондуктан күткүлө, достор. Мага ашып кетсе, пропуск келди жана инкубатордон үч штук эле келди, калгандары келе элек. Мен муну жарым саат алдын окугам объявлениядан. Акыркы текстин окуганда, так, через 10 минуттан кийин вещи лер келет деген. Азыр алып коюптур объявление ни, ошондуктан күткүлө, достор. Объявления ны дагы алып коюптур. Достор, силер жаңы болсоңор, давайте менин каналыма подписаться кылып кеткиле, достор, жана бул видеого лайктан баскыла, достор. Силер менен Харт KG, давайте.